Бүгін орыс тілінің эл аралык күнү ошондой эле акын александр пушкиндин туулган күнүнүн эки жүз жыйырма беш жылдыгы белгиленүүдө буга карата дүйнөгө таанымал болгон Сретенск монастырынын хору анын кыргызча которулган ырын романс жанрында аткарышты сизди сүйгөм деп аталган белгилүү чыгарма кыргыз эл акыны сооронбай жусоев тарабынан которулган бул ырдын бет ачары таласта өткөн музыканын тилинде аталышындагы маданий эл аралык долбоордун жүрүшүндө болгон Сретенск монастырынын хору Бұл романсты александр пушкиндин туылған күнүнүн 225 жүз жыйырма беш жылдыгына жана орус тилинин эл аралык күнүнө карата аткарып